Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров 2023 жылы республикалык бюджеттин аткарылышы жөнүндө атайын көргөзмө менен жогорку кеңештин депутаттарын тааныштырууда. Бул жерде ушул аралыкта алынган атайын өлкөгө келген техникалар бар. Жол тармагы, күч түзүмдөрү, айыл чарба жана башка техникаларды көрсөк болот. Бюджеттин аткарылышы жөнүндөгү көргөзмөдө алгач айыл чарба, жол жана энергетика багытында сатып алынган атайын техникалар тааныштырылды. Азыр эми ошо президенттин айылга чейин жолдорун барып жасагыла деген азыр илгеркидей 300 метр жасап койчу менин деген болбойт деп. Бир айылдан бир айылга жол салабыз. Айылдын ичинде 100-200 метр жасап берсе эле сүйүнүп жүрчүбүз. Азыр болсо мына өлкөнүн жол тармагындагы көйгөйлөрдү чечүү үчүн транспорт жана коммуникациялар министрлигинин техникалык базасы жаңыланган. Буга чейин жол салууда жеке компаниялар тейлеп келсе, азыр өзүбүздүн техникабыз жетиштүү. Кыргыз Республикасынын транспорт жана коммуникациялар министрлигине 1280 единица техника алынып келинди. Бүгүнкү күндө бардыгы пайдаланууда. Дагы жылдын аягына чейин 453 техниканын келишин күтүп атабыз. Спецтехника деп коет, жол курууга багытталган техникалар ушул жолдун курулушун жеңилдетүү максатында ушундай атайын техникаларды биз алып келип атабыз. Ошондой эле жогорку кеңешинин депутаттарына өлкөдө чыгарылган аскердик техникалар, жөнөкөй жарандар үчүн ууналар менен тааныштырылды. Алардын арасында келечекте чыгуучу Шумкар авто уунасы бар. Ошонун базасы өзүңөр чыгарып атасыз. Өзүңүз чыгарып атасыз. Ооба. Аскер отурат. Жемде бешөө отурат. Биздин прототиптер бул гибрид, бул бензин. Булар болсо механик. Биздеги прототиптер Кытайда чыкпайт. Жылдын башы менен автосборочный завод куруштурууга берилет. Депутат Акбөкөн Таштанбеков атамекенде чыгарылган жана жаңы алынып келинген техникаларга жогору баа берди. Анын айтымында өзүбүздөн ууна чыга баштаганы ийгиликти карай кадам таштаганыбыздан кабар берет. Бүгүнкү отчётуңар көчөдөгү турган техникаларды чынын айтканда көбүн мен Кытайдан сатып келди го деп ойлоп келгем. Бирок Кыргызстандан чыгат дегенге депутат катарында мен таң калып атам. Кээде ушунчалык мага да бир жомоктой көрүнүп атат да эми Кыргызстанда жалаң базар базар деп 25 жылдан бери базардан чыкпай жүрүп эми бүгүн завод курабыз десек чын эле военный техникаларыбыз сүйүндүртөт. Ошол үчүн эми көз тийбесин силерге. Мен оюмча бул планканы аябай бийик алдыңар, мындан ылдый эле багыла. Республикалык бюджеттин аткарылышы жөнүндө көргөзмөдө бир эле техникалар алынып келинген эмес. Анда атамекендик өндүрүштөгү электроника, цемент, курулуш тармагына керектелүүчү каражаттар, ошондой эле кийим кече, жеңил өнөр жай, тамак аш продукциялары, айыл чарба продукциялары дагы коюлган. Өзүбүздөн чыгып атасыңарбы? Мына буларды өзүбүздөн чыгарабыз. Завод уже иштеп. Бул канский стекольный завод. Азыр коопсуз өлкө кылабыз деп атпайбыз го, жалпы баарын беребиз. Көргөзмөнүн соңунда Минкап башчысы депутаттарга саламаттык сактоо, билим берүү жана Бишкек шаарынын мэриясына сатып алынган техникаларын көрсөттү. Техниканы биз 170 алдык, бирок 563 миллионго. Ошондо бизде 400 ашык акча каражат экономия болду. Иштеш кандай иштеш? Ошондой эле жогорку кеңештин имаратынын ичинде жарандык авиация, электроникалык өндүрүштөр, маданият министрлигине алынган заманбап аспаптар дагы коюлган. Германия, Франция, Италиядан келген Тилек Айталиев, Мээримбек Жусупбек уулу, ЛТР, Бишкек.